Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Ала Тоо 001 ютуб каналы. Достор, биз Жалал Абад облусу, Сузак районунда жүрөбүз. Кусанбай агабыздын үйүнө келдик. Ассалому алейкум, Кусанбай, кандай, жакшысызбы? Кочкорлор кимден экен? Толук маалымат берип койсок. Бул Улуу Этеден. Улуу экенин короосунан, э? Линия бомбага барат. Бомба линия. Бомба линия, ооба. Бомба линия. Бою 95. Бою 95 плюс, э? Плюс. 95. Эки тишке жаңы өттү. Жаңы эки тишке өттүр. Ичинде бир ачып коелу бекен? Ичини ачыңчы. А, келди. Эки тиш экен, таза эки тиш, бомба линия. Жүнү таза экен да, ака, э? Жүнү таза. Зорун алган экенсиз да, ака, а? Бунун баасы канча экен? Баасын 250 миң, кеми бар. 250, кеми бар, а? Бою 95 плюс. 95 плюс. Өзүңүз жакшы бага алган экенсиз да. А, баа жакшы. Машалла. Канча баш чыгат экен бул жерде общий? Общий 8 баш. Сегиз баш, э? Ооба. Сегиз баш чыгат экен. Баарыны видео кылып чыгарабыз, э? А. Общий чыгарабызбы жаки отдельно кармаппы, ака? Бир эктасын кармайлы, э? Отдельно, а. Эктасын отдельно кармайбыз. Толук көрүңүздөр, лайкты басып. Бул биринчи кочкор. Караңыздар, достор, машалла, кочкорлор бири биринен өтөт. Жакшы багылган, жүндөрү дагы жакшы, жакшы короодон терилген кочкорлор. Бул жерде ким кимдин кочкорлору бар? Жерде Өсөр Ажабадан. Өсөр Ажабадан. Улуу Этеден да. Улуу экенен, эки короодон экен да. Эки короодон, а. Машалла. Усамбай ака, мына кочкор тууралуу маалымат берип койсоңуз. Бул экинчи кочкорубуз, э? А, экинчи кочкор. Экинчи кочкор. Беш эттин оригинал баласы. Беш эттин оригинал козусу, э? Козусу. Эки тиш, жаңы эки тиш өттү. Жаңы эки тишке Бою өттү. 93. Бою 93, э? Ооба, жүнү идеал. Көкүрөк жактары, жүнү дагы өтө зор экен, достор, караңыздар, машалла. Мына караңыздар, карчыга жактары дагы өтө сонун экен, достор. Эки тишке буздубу? Ооба, эки тишке бузду. Эки тишке бузуптур. Куйруктары дагы өтө жакшы. Стойкалары. Стойкалары, көкүрөк жактары дагы өтө сонун. Тишин бир ачып көрөйлүчү. Эки тишке өттүр. Боюн канча дедиңиз? 93. Бою 93, а? Бою 93. Баасын канча коебуз, ака? Эң кызыгы баасы да. Баасы 350 миң. 350 миң. Кеми бар. Кеми барбы? Кеми бар. Бул кой эле, ака? Кой эле, жок. Кой эле экен, достор, өзүңүздөр алып. Буюрса, беш жети азыр хит болуп атат. Буга Суутулган, кызыккан адамдар көп. Беш жетинин козуларына келип, жеринен көрүп, соодалашып, сатып ала бересиздер. Жүнү зорун издегендер ушул кочкорду көрүңүздөр. Машалла. Машалла, достор, караңыздар кочкорлорду. Усамбай ака, канчадан башталат бул жерде? 80ден башталып кете берет. 80ден баштап жогору карап кете берет, э? 350 кете. 80ден баштап 350ге чейин экен, достор. Өзүңүздөр келип, жеринен көрүп, соодалашып, сатып аласыздар. Өтө мыкты кочкорлор бул жерде Өсөр Ажаба жана Улуу аканын короосунан терилген кочкорлор экен. Куйруктары дагы жакшы, разрездер бар барында. Каштан десеңиз, каштандар дагы бар экен арасында. 80диктер кайсылар, ака? Бир көрсөтүп койбойсузбу? 80диктер оно. Кайсы, оона кеткенби? Четте, беш жетин азыр кетип атат. Наркы четтеги, э? Бомбанын баласы. Бомбанын козусу. Мыналарчы, ака, мынау берки чекедегилер? Муну каштан бар. 150 миң, 100 миң, 90 миң кете берет. 80ден карап 90 миң, 100 миң, 150 миңдик, а? Ооба. Ушул экен да, 80 миңдик, ака. Мынекей, достор, 80 миңдик кайсыл деген болсо, ушул экен 80 миңдик. Куйругу дагы жакшы, ачык. Беш жетинин козусун издегендер болсо, беш жетинин козусу дагы бар. Бомбанын козусун издегендер болсо, бою 95 плюс кочкор. Караңыздар, мурдасы келген. Шу. Шу. Доставка кылып бере беребиз, баке, любой жакка. Машина чыкса эле сала беребиз, э? Машина чыкса эле сала беребиз дейт. Тандап заклад которуп койсоңуздар дагы болот. Машалла, жүндөрү өтө сонун экен, караңыздар, мына 5 жетінің тоосун караңыздар. Жүнү таза, жүнү зорун издегендер ушул кочкорду көрсөңүздөр болот. Караңыздар. Кулагы дагы жалбырак кулак. Мынау канча, ака? Мына жанындагы карчыгалуу жоон. Карчыгалык Өзгөндөн келген ошо. Өзгөндөн келгенби? Бунун баасы канча, ака? Баасы 100 000. 100 000би? Ооба. Машалла, караңыздар, 100 000 кеми бар экен ушунун. Көрүңүздөр, куйругу дагы ачык, жакшы. Жакшы короодон, а? Жакшы короодон. Жакшы короодон экен. Өзүңүздөр келип жеринен көрүп, соодалашып сатып ала бересиздер. Дарегине айтсак, дареги Жалал-Абад облусу, Сузак районунда турат. Кулагыңызга байланышка чыга бересиздер. Өзү дарегин айта кетет. Караңыздар, эй. Машалла. Ысыкта кочкорлор жылбай атат.